Бул чыгарма 1996-97-жылдары жазылган. Эми акын болгондон кийин, көзүң менен көрүп, кулагың менен угуп тургандан кийин, аны ырдабасаң, акын боло албайсың. Эми бара бара баягы кыйшайган көч оңолот дегендей, үмүтүбүз чоң, азыркы бийликтен деле Кыргызстан оңолуп кетет деген ойдобуз. Антсе деле дагы эле кемчиликтер бар. Эми ошол мезгилде чоң чоң акындар, Тууганбай абабыз, Эстебес аталар тирүү мезгил, ошо чоң акындар менен кеңешип, ушул чыгарманы чыгарып алып ырдасам болобу деп, сахнада ырдап, бирок ушул чыгарманын айынан телерадиого Сагынбек байкем экөөбүзгө чоң бөгөт коюлган. Эми өлкөгө болгон өкүнүч деп, негизи заманга болгон өкүнүч деп жазылган эле, кийин ошо акындар өздөрү өлкөгө болгон өкүнүч эле деп койбойсуңбу деген. Өкүнөм, өлкөм эмне болуп жатат деп. Өкүнөм, өлкөм эмне болуп жатат, адамзат ар өлкөдө толуп жатат. Кээ бирөөнө бакыт кушу конуп жатса, кээ бирөөң ачкалыктан солуп жатат. Кетменча бала чака багабыз деп, чор болуп, колу буту жооруп жатат. Тапканын тандабастан жей беришип, тагдыр ай ден соолугун ооруп жатат. Айла жок, айыгышкан акча таппай, аста аста кара жер да соруп жатат. Колунда бар жердин баарын сатып алып, корозтой кой коюшуп кооруп жатат. Өкүрүп ырдагандай эмне кылам, өкүнөм, өлкөм эмне ой болуп жатат. Иретсиз дүкөндөрүн куруп алган, өз билген наамдарына буруп алган. Ачык айтсам, ажааткана жанында да намыстанбай нан сатышып туруп алган. Туш тушта таштандылар кыжып жатса, тиктеп туруп тамак ашын ичип жаткан. Дем алганга үй жайы жок кээ бир жаштар подвалда, башка жерде жашап жатат. Айрым жаштар үйүнөн безип жатат, ата эненин жүрөгүн эзип жатат. Кээ бирлериң атайлап айдап чыгып, а бирок кыйналганын сезип жаткан. Башына кийинишке шапкасы жок, бапыйтып пейшембе деген гезит чапкан. Арада мындайлар да толуп жатат. Өкүнөм, өлкөм эмне ой болуп жатат. Айрымдар балаң үчүн какшап жатат, көздөрүн көл кылышып жаштап жатат. Бузулган кээ бир кыздар тазаларын бурмалап, жаман жолго баштап жатат. Туш келдиң эркектерден тууп алышып, түз эле таштандыга таштап качат. Айрымдары тууп салып катып жатат, айрымдарың өз баласын сатып жатат. Эртеси бир жакшына кийинишип, тыртайышып трассага чыгып алган. Кокустан дагы тууп койбоюн деп сактанган салфеткасын салып алган. Тормоз деп токтой калсаң, жүгүрүшүп, базарда сатармандай сүйүнүшүп, тартынбай баасын айтып таңыркашып, 200-300 сом деп сүзүлүшүп, ички иштер бөлүмүнөн кармап алса, ийилип илберинки жүгүнүшүп, жумуш жок, ачкалыктан өлөмбү деп, тим эле тизелешип бүгүлүшүп. Калкымда мындай жаштар көбөйүшүп, каалагандын акчасын соруп жатат. Жыныстык жактан алар жыртайышып, 24 оору менен ооруп жатат. Ошентсе да ойношуң оттон ысык, 10 эркек жалгыз кызды тооруп алган. Кесепет кеселдерге кабылышып, айрымдарың акчасы жок өлүп жатат. Наркотик заттарынан сайынышып, арак ичип, ата энесин сөгүп жатат. Таптакыр таза жүрбөй тамтаңдашып, таштандыдан тамекисин чегип жатат. Кеч калган кээ бирөөсүн айрымдары. Артынан башка көзгө чабып жатат. Ички иштер бөлүмүнө кайрылганы изинен издеп барып табып жатат. Сен түз жүрбөйт экенсиң деп түкүрүшүп, түрмөгө түртүп барып жабып жатат. Айыпкердин акчасы көп болсоң эгер, ала коюп, айлык аздап, бала чака багып жатат. Кызматкери жогору жакка акча узатса, бул абдан жакшы иштейт деп наамдарын тагып жатат. Ушинтип бирин бири соруп жатат, өкүнөм, өлкөм эмне ой болуп жатат? Чет элдин калкы бизге келип жатат, жагынып жардамдарын берип жатат. Каалаган ишкананы сатып алып, калкымдын казынасын терип жатат. Мен өкүнүп өксүгөндө эмне кылам? Өз элин өкмөтүбүз жерип жатат. Өспүрүмдөр мектептен качып жатат. Кир жууган машинеден эзе салып, курут майын кыйкырышып сатып жатат. Ага да эптеп иштей албагандар карызга белчесинен батып жатат. Адамзат муну ушундай болот тура, айрымдары бирин бириң атып жатат. Кабат кабат тамдарын салып алган, каалагандар алты катын алып алган. Соода сатык иштери менен кээ бирлери келе албай, башка өлкөдө калып жатат. Утурумдук ырахатка балкыганы уялбай бирин бириң алып жатат. Карызын төлөй албай калгандары барымтага балдарын чалып жатат. Мен баарысын айткан менен эмне пайда? Байкачың, өлкөм эмне ой болуп жатат? Үстүндөгү кийимине карап туруп, адамдар бирин бириң ылгап калган. Өзгөнү өйдөлөтүп көтөрүшүп, өлүп талып өлгөнчө сыйлап жатат. Өзүнүн колунда жок туугандарын өрүшүн паскаң уруп булгап жатат. Ар кимдин жазып койгон чыгармасын айкырып, автор болуп ырдап жатат. Анан дагы атак даңкка ээ болдум деп аңыраңдап, айрымдары жыргап жатат. Кыдырып Кыргызстанды 40 мертебе кыйкырып, дүнүйө мүлк жыйнап жатат. Бир жактан салыкчылар туйлап жатат, жаныңа, малыңа да, жериңе да салык деп калың элди кыйнап жатат. Закон пош, мамлекет тартипсиз да, карапайым калайык калк ыйлап жатат. Пособия, пенсияңды көбөйттүк деп парпырашып, парламентте жыргап жатат. Айтылбаган дагы канча нерсе калды, кемчилдик жогору жакта толуп жатат. Көп айтсам, көтөрүлүш деп ойлобо, кечиргин, өлкөм эмне болуп жатат? Мен өкүнөм, өлкөм эмне ой болуп жатат?